Ассалому алейкум, достор! Көптөн бери разбор чыкпай кетти. Бүгүнкү разбордо Таалай Бектурганов "Полкулдап жанган чырагым элең" деген, ошолорду разбор кылып берелик. Анда эмесе кеттик. Балкылдап жанган чырагым элең, жанымдай көргөн агым элең. Алыста жүрсөм, таштап сен кеттиң, ар дагы мени туруксуз белең, ар дагы мени туруксуз белең. Так, ушундай, достор, текстин жакшы билбейт экенмин, чертилишин көрсөтүп берейин бүгүн. Аккорддор: биринчи Е, М, А, М, Д, анан Ж. Ошол аккорддорун карап аласыңар. Жакшы да билбейт экенмин аккорддорун, бирок примерно басылыш аккорддор ушулар. Мисалы, баштаганда чертилиши төрт менен бир чогуу, эки, үч. Эмди басып туруп, ушуну ойнойбуз. Андан кийин төртүнчү кыл жетинчи ладтан 19-ладка ушундай жабан жер бар, ушуларды аткарабыз. Мисалы, сразу мындай чертип туруп, мындай эмес, резко экөөнү, буну чертесиңер, буну мындай сразу жылдырасыңар, ушундай да. Мисалы, мындай чертип келатам. Жетиден тогузга, жетиден тогузга ушундай. Буну бир үч жолу кайталайбыз: эки, үч, бир, эки, үч, ушундай. Мисалы, буну жетиден тогузга кылып туруп, эки, то есть бир, эки, үч ойнолот. Ушуну бир эки жолу кайталайсың, ушинтип кайталап турасыңар. А буну мындай, вот ушундай. Андан кийин бүткөндөн кийин төртүнчү кыл тогузунчу ладтан ушундай турат. Ошо тогузунчу ладтан, жетинчи ладтан, бешинчи ладтан кайра төртүнчү, кайра бешинчи, кайра төртүнчү, холостой тартасыңар. Ошондо, мисалы, мындай келесиңер. Мындай жер бар. Беш, төрт, беш, төрт, холостой. Ошондо черткенден кийин кайра төртүнчү ладтан бешинчи ладка жанагындай ушундай жылдырасыңар. Жана биякта жылдыргандагыдай ушундай жылдырып туруп, кайра жанагы беш, төрт, беш, төрт, холостой тартып кетесиңер. Ошондо ушундай болот да. Мисалы, ушундай жер бар. Экинчи ладтан биринчи кыл бир жолу, кайра үчүнчү ладтан бир жолу, кайра экинчи ладтан, кайра үчүнчү ладтан холостой. Ошондо мындай: экинчи лад, үчүнчү лад, экинчи лад, үчүнчү лад, экинчи лад, холостой. Ушундай кеткенден кийин кайра вот ушундай жер бар: экинчи ладтан, үчүнчү ладтан. Так, кандай болуп калды? Экинчи ладтан, үчүнчү ладтан, кайра экинчи ладтан, кайра бешинчи ладтан, кайра үчүнчү, кайра экинчи, холостой. Ошондо ушундай чыгат. Андан кийин кайра жанагынды кайталайбыз: биринчини экинчи лад, үчүнчү лад, экинчи лад, үчүнчү лад, экинчи, холостой. Общий черткенде ушундай чыгыш керек. Ушинтип туруп, андан кийин ырдалып кетет. Аккорддору, менимче, ушул аккорддорун жакшы билбейт экенмин. М, ам, анан Д, анан Ж, анан мындай H деген бар болчу, ушундай болуп кармалса керек. Багууда жанган чырагым элең, жанымдай көргөнүн агым элең, алыста жүрсөм, таштап сен кеттиң, ардагы менен туруксуз белең, ардагы менен туруксуз белең. Азыр да ойдо элесиң турат, сагыныч отун өзүңө бурат, эстесем өткөн күндөрүм деп, ушундай сыяктуу болуш керек. Мен точносын билбейм, бирок примерно келтириши ушундай. Ал эми жана тирилишин кайра айтып кетейин. Төрт менен бирди, эки, үч, төрт, төрт менен бирди, эки, үч болду, достор. Ушундай жөнөкөй. Давай, билип турган ырлар негизи жакшы. Ушундай жөнөкөй нерселерден жаңы үйрөнүп аткандар ушуну менен үйрөнсө, батыраак үйрөнөт. Вот, достор, ушундай интернеттен аккорддордун басылышын карап мындай басканды үйрөнсөңүздөр болот. Азыр мен убакытты албай эле мындай эле айтып коеюн, андан кийин интернеттен карасаңыздар, жакшыраак түшүндүрүп берет. Биринчи аккорд М, ам, Д, анан Ж болду. Ушул эле аккорддор. Анан H деген аккорд бар, кээ бир жерлеринде ойнолот негизи. Вот, достор, ушу менен биздин разборубуз аякталды. Көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат.